Бул Имам Азам азыркы Ирак, Куфада болгон. Куфа, Багдад деп коет, ушу Куфада болгон. Күндөрдөн бир күн бул күнүндө сабакка барат эле устазынын алдыга. 6 жашында, 7 жашында сабакка өтөт эле. Сабакка өтүп бара жатса, бир яхуди элдин чоң көчөсүгө таратканын салыптыр, туалет дегендей азыр салып коюптур. Адамдар кыйналып өтөт, ат араба өтө албайт. Убакта ат араба болгон жалаң. «Эй, — дептир, — бул элдин жолу, сенин акың жок, эмне үчүн буга, — дептир, — салдың бул таратканаңды, буз», — деди. Дегенде баягы яхуди неме деди? «Колуңдан келсе, буздур», — деди. «Макул, — деди, — Алла бир күн бир мүмкүнчүлүк берер сага ушуну бузганга», — деп сабакка кетти. Сабакка барса, устазы китеп издеп, ой пикирде. Устазы айтты: «Я, устазым, бүгүн сиздин кыялыңыз башкача, көрүнүшүңүз башкача, бир ойдо, бир катуу бир пикирдесиз», — деди де. «Эми жаш балдарга муну айтып болбойт, — деди, — бул алымдардын иши», — деди. Хорраш деген падыша болгон ошол мамлекетте. Хорраштын адаты: эртеге бамдатка намазга турганда сүннөтүн окуп, бир жаш аялы бар экен, эки бетинен бир өбүп, анан барат экен масжидке. Сүннөт окугандан кийин аялынын эки бетинен өбүп, анан кийин баягы аялын намазга тур дегенде, ойготкондо «Эй, тур» деп бакырбайт экен, эки бетинен өбүп, анан намазга өтөт экен да. Адаты ушул эле. Күндөрдө бир күн аялы кишинин сал мындай немеси, мүнөзү мындайраак да, бир нерсеге сал эле ачуулуп келип калат. Кандай болуп, көңүлү жок бакта бамдат намазын окуп туруп, эки бетинен өпкөндө, Хорун Рашидти «Эй, дозоху» деди. «Эй, дозоху» деди, «Сен дозохусуң» деди да. Ал биз бейиши дейбиз го, «Сен дозохусуң» деди. Карап туруп аялга айтты: «Агар мен дозоху болсом, сен талаксың», — деди. Чыгып кетти. Барды, намазды окугандан кийин бүт өзүнүн колундагы аалымдарды чогултту. Өзүнүн колунда 400 аалым, мадрасага сабап берген аалым бар экен, 400. Баарын чогултту. «40 күнгө чейин мөөнөт, — деди. — Эгер мен ушул, — деди, — айткан менин маселемди, мен дозохумунбу, бейиштиминби, ушуну мага чечип бересиңер», — деди да. Аалымдар барып алып китеп издейттер, китеп издейттер, китеп издейттер. Китепте жок да эч жерде. Хорун Рашид бейиш экен, дозох деген жерде жок да, эч жерде китепте жок да. Таппайттар. Анан күнүгө Ниман сабакка келет, устазы китеп издейт. Анан айтты: «Устаз, бизге эми айтып койсоңуз ушу кабарды, — деди. — Ушундай, ушундай падыша шарт койду: 40 күнгө чейин эгерде биз ушул маселени таппасак, Хорун Рашидти же дозоху, же бейиши деп өкүм чыгарбасак, падыша бизге жаза берет», — деди. «Э, устаз, — деди, — эгер 40 күн өткөндөн кийин, чакыргандан кийин, эгерде сиздерди эч бир аалымдар, сиз дебеди, кара адепти, эгер ошондогу аалымдар ушул маселени чече албай калса, эч ким калдыбы дегенде, сиз кабар берип коюңчу, менин бир 6-7 жашар шагиртим бар эле, ошол мага эми кабар берип койсун деп айтты», — деди да. Ойго алып койду, ойго эми келген жок айтчылык. 40 күн бүттү, аалымдар чогултtu. Баардык аалымдар жерди карайттар, бири жооп бере албайт. Хорун Рашид бейиш, дозох дегенди жооп бере албайт. «Эй, эч ким калдыбы бул менин шаарымда аалымдардан? — деди. — Кичикпи, балабы, чоңбу, аялбы, эркекпи, адам эле болсо болду, — деди. — Мен үчүн жооп бере турган бар бекен?» — деди. Устаздын оюна келди да айтты: «Падышам, — деди, — менин бир жаш шагиртим бар, — деди, — бирок акылман, аябай акылман, — деди, — дана», — деди. «Ошо айтсам, мени чакырсын деп айтты», — деди. «Каерде?» — деди. «Азыр менин үйүмдө сабакка келди», — деди. Атты жөнөттүлөр, бир аскерини, бир атты жетелеп, бир атка не кылып жөнөттүлөр. Барып: «Падыша сизди чакырат, атка минип келсин» деп. «Анан ат алып келдим», — деди. «Мен атка минбейм, — деди. — Мен атка минсем, жаш баламын, — деди. — Эгерде кокус, — деди, — мен жыгылып кетсем, башым иштебей калса, мен пашанын сөзүгө жооп бере албай калам», — деди. Качыр жөнөттү, качыр сал кичинерээк деп. «Мен, — деди, — ичимде Куран бар, мен качыр харам, — деди, — мен харам үстүгө минбейм», — деди. Төө жөнөттүлөр. Төбө жөнөттү, төбөгө минип кел десе, жок, мен төбө бийик дейт, мен барайын деп, элдин короодагы номахрамдарды көрсөм, пикирим чачырап, дагы жооп бере албай калбайын деди. А неме алып келесиң? Падышанын өзүнүн айдаган ат арабасын алып келсин мындай деди. Энди ат араба барыш керек да. Баягы устадын үйүгө барса, жол тосук, яхуди салып койгон туалетти. Падышага кабар кылды, аскер жөнөттү, бузсун деди. Бузуп, тегиздеп, жолду кадимкидей кылып койгондон кийин, анан бардан алып келди. Алып келип, падышанын алдыга коюп, кандай деди, бала жооп бер деди де. Мен сизге муктажбы, сиз мага муктажсыз деди. Айтты, азыр мен сага муктаж деди. Тактан түшүң деди, аска отуруң деди. Такка отурду дагы, мана энди сурооду бериң деди де. Баягы сурооду айтты да. Мен ушундай ушундай кылсам, аялым ачуусунан мени дозоху деди де, мен талакым дедим, менин маселем кандай чечилет деди де. Падышам, ойлоңузчу, сиз кичине убактыңыздан бери бир катты күнөө кабирадан кайткансыз деди. Бир чоң күнөөдөн кайткан ишиңиз барбы деди өмүрүңүздө деди. Ойлоп туруп, мына деди, атам падыша деди, атамдын канча канизаги бар деди, жашай турган канизаттары бар деди. Бир күн бирөө жигит убактында көз кысты де, шайтан азгырды, бөлмөсүн билет деп түндө бардым. Барып туруп, босогодон кийип калсам, каниза жаткан экен деди. Ушундай кадамды төшөгүнө коюп туруп, эй, Ниман, атаңдын канизаги болсо, атаң менен жашаган болсо, бул зина харам болсо, сен бүгүнкү күндө сен кандай бул күнөөгө барасың, кыяматта кандай жооп бересиң тозокто деген коркуу жүрөгүмө түшүп, астагфирулла деп деди, кийим чечпестен эшикке чыгып кайттым деди. Андай болсо, сиз бейиш экенсиз, дозок эмес экенсиз деди. Дегенде аалымдар баардыгы көтөрүштү. Кайда айтыптыр Рашидти бейиши деп дегенде, Алла Таала Куранда айткан деди. Истазбилла ва хафа мақома раббихи ва нафса анил хава деген бир аят бар го. Ошол аят, ким өз нафсини жаман иштен кайтарып корккон болсо, онун жайы бейиш деген аят бар да. Ушуну айтып ана деди. Аалымдар эни издейттер, эни эсине келди аалымдар. Ошондон баштап аалымдар баардыгы ушу баланын аты Имам Азам, улук имам деген нам бердилер. Имам Азам деп улук нам бердилер. Улук нам бергенден кийин бир адам сүйүнчүлөп келди энесине. Уулуңуз, сүйүнчү бериң, уулуңузга аалымдар, падыша Имам Азам деген нам койду дегенде, энеси ыйлаган экен. Оббо, атасынын такыбасы жоктугунан алманы сурабай жеп коюп, менин балам 3 жыл артка тартты. Болсо менин балам 3 жашында имам азам болуш керек эле деген экен. Ошон үчүн биз карманган имамыбыз, биз карманган мазхаб башчыбыз мынандай бир улук зат болгон. Пайгамбардын хадиси менен, мунун такыбалыгы менен, мунун такыбалыгы ушундай инсан болгон. Биз ошого шүгүр кылайлык. Биз азыр ушу ханафи мазхаб, Имам Азам деген өзүнүн аты Ниман ибн Собит. Биз ханафи мазхабта, биз Имам Азам мазхабындабыз деп, биз өзүбүзчө өзүбүз пакырланып сүйүнөбүз. Калган үч имам да, Имам Молик, Имам Шофи, Имам Ахмад Хамбали, булар хак, өздөрүгө кылган иштери да хак, бирок бизге чындык ханафи мазхабтагы масала. Ханафи мазхаб болсоң, Имам Азам рахматулла кандай намаз окуду, кандай көрсөттү, ошондой намаз окуш керек, ошонун амалын тутуш керек. Бир маселе чечилбей калса, 40 жолу Куран хатым кылып, Алла Таала онун жүрөгүнө ушул маселенин илхамын салган туурулугуну. Энди бүгүнкү күндө кичине бир төрттө китеп окуп алып эле, Имам Азам ким, ушу Курандын котормосун мен да билем го, хадисин мен да түшүнөм деп, өздөрүнчө эле бир башка бир мазхаб. Төртөө болот, төрт эле мазхаб: Аби Ханифа рахматулла, Нимон ибн Собит, ханафи мазхаб, Шофи, Молик, Ахмади Хамбали. Имам Зуфар рахматулла бешинчи мазхабты ачам деп ижтихад кылып баштаганда, түшүндө Пайгамбар саллаллаху алейhi түш көргөн. Эй, Имам Зуфар деди, агар Кабанын бурчун бешөө кыла алсаң, ач деди да. Кабанын төрт эле бурчу бар деди, бешинчи бурч болсо, ач деди да. Ошону күнү мына токтоткон да. Болбосо Имам Зуфар рахматулла алейдин ижтихад кылган маселелери Имам Малик. Имам Шафига караганда ал аалымыраак эди, бирок онун тагдири илохийде жок экен. Пайгамбарыбыз төрт эле мазхаб деп көрсөткөнбү, төрт мазхаб менен биз карманабыз. Урматтуу мында мындай биздин таанып алалык өзүбүздү. Кайсы мазхабтасың? Ханафи. Бир нерсе сурасаң, кайсы мазхаб? Имам Азам. Имам Азам ошо мазхаб, ошол адам, Аби Ханифа ham ошол мазхаб, Ниман ham ошо. Үчөө бир эле кишини үч кыл аты менен айтылат да. Биз билелик, ханафи мазхабтабыз, акидабыз акидаи Мотуриди, Абу Мансур Мотуриди акидабыз болду. Калганы ошо китепте көрсөткөндөй, өзүң билсең, өзүң окуп, китептен көр дагы, билбесең, аалымдардан сурап, түшүнүп, амал кылайлык, иншалла.